Парламент бул элдик бийликтин ордосу. Мында мамлекеттик түзүлүштү аныктаган бардык мыйзамдар кабылданат. Парламент элдин атынан өкмөттү курап, анын ишин көзөмөлдөйт. Парламенттин өкмөткө ишеним көрсөтпөө жана президентке импичмент жарыялоо укугу бар. Парламент бийликтин бир кишинин же кланынын колуна топтолушуна жол бербей, тең салмактуулукту сактап турат. Парламенттик башкаруу жолуна түшкөн өлкөлөрдүн экономикасы туруктуу өнүгөрүн дүйнөлүк тажрыйба тастыктайт. Парламентаризм өлкөдө демократиялык баалуулуктардын бекемделишин камсыздайт. Күчтүү парламент демократиянын түркүгү.